Урматтуу туугандар, биз ушу сиздердин берген аманатыңыздарды таратуу максатында бүгүн мына Максат айылына келдик. Кудай буюрса, азыр таратууну баштайбыз. Мынакей, акчалар колубузда. Сиздердин али сөзүңүздөр боюнча жүрөктөн жүрөккө, колдон колго жеткиргенге аракет кылабыз. Жашадык заманда өзүм деген баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген бул сыноолор. Ассаламу алейкум. Биз Ош областынын Кара Суу районунун Башбак айылынан келдик. Эми сиздердин мындай окуяңыздар көрүп карап тура албадык ачыгы. Анан ошо Башбак айылында чоң кичине улуулар биригип, аксакалдар биригип жана Москвада жүргөн биздин мекендештерибиз биригип, мынтип колдон келишинче акча жардам, баягындай жардамдар чогултуп келдик. Айта кетчү нерсе, сиздердин башыңыздарга түшкөн иш бул биздин да башыбызга түшкөн иш да. Сиздерди мындай мынтип суроолорго биз жөн эле отура албайбыз да. Сиздерге чоң рахмат, сиздер баатыр инсансыздар да, мындай жерде карап отурганыңыздаргачы. Анан ушул аз болсо дагы, ушул аз болсо да, көптү көрүп, келеңиздерге жаратып коесуздар, эжелер, э. Элдер айткандай, биздин колдон акча бизге аманат берди да. Аманатты бизге айтты: силер колуна бергиле, керек жирафка бербегиле, колуна бергиле деген үчүн, ошон үчүн мына басып жүрөбүз да. Ошого сиздерге дагы чоң рахмат, эжелер, агалар, мынтип ушул жерде экениңизди карап жүргөнүңүздөргөчү. Бизге мына жардам кылып, баардык жерлерден жыйып келген экенсиңер, силерге чоң рахмат. Ошол берген адамдарга чоң рахмат. Кудай улар бизди ызат кылган болсо, уларды ошо Кудай ызат кылсын. Дайыма мына ушу бактылуу болгула, бала чакалуу болгула, небере чеберелүү болгула. Тапкан акчаңар жакшылык күндөргө буйрсун, иншалла, баардыгыңар тынч болгула. Рахмат. Сабыр керек, сынбай турган жакшы күн бар али улай турган, чыңалсын деп адамзат. Ассаламу алейкум. Атайын ушу Башбулак, Кара Суу районунун Башбулак айылында эл чогултуп, аз болсо да акча чогултуп берген. Ошонун ичинде Бишкектеги агаларыбыз, Башбулагыбыз деген, андан кийин Москвадагы ошо агаларыбыздын атынан аз болсо дагы ушул акчалай жардам болсун деп берип жиберди эле. Аманатын сиздерге тапшырып коеюн эле. Аз болсо дагы көптөй көрүп кабыл алып коесуздар, а сиздерге дагы ошо муну да кабыл алып коесуздар, аз болсо дагы, а. Себепкер жаркыган турмушуна, кыйын күндө бирге өтөт таянып элдеген бул кызына. Ынтымакта жеңе турган кайрат бер, сабыр бер кыргызыма. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Башбулак айылына келдик. Анан биздин өзүбүздүн Башбулак элинен чогулткан өзүбүздүн акчабыз бар эле. Аз болсо да көп көрүп алып турасың. Сабыр кыласың. Жок, сабыр кыласың. Сиздердин кайгыңар биздин кайгы деп. Адам деген көпүрө турмушуна, адам деген. Алла Таала силердин өмүрүңөргө береке берсин, Алла. Өмүрүңөргө береке берип, үй бүлөңөргө тынччылык, аманчылык, балдарыңын ошо Башбулак айылына Алла ыраазы болсун. Бул дүйнө жана акыреттин бактылуулугун берсин аларга. Алла ыраазы болгондой ихсандарыңарды Алла кыяматта өзүңөргө миллиондогон сооптарды кайтарсын Алла Таала. Амин. Алла ыраазы болсун. Лейлек элден салам Башбулак айылына. Рахмат. Алла ыраазы.